Эми бирөөнүн кийимине нажас чачырады, кандай кылып окуйт? Төрттөн бири нажас болуп калды. Бирөөнүн аз эле суусу бар, ал суусу менен жууйн десе, же нажасын кетире албайт, же суусап калат. Эмне кылат анда? Суу кылып ичет дагы, баягы кийим менен эмне кылат? Намазды окуй берет. Кайра кайтарып окуйт дейт. Кокус талаада, тоодо бир жакта жүрүп калдыңыз, суу жок. Эми Кыргызстанда андай болушу кыйын болмуш го, бирок кандай бир себептер менен араб мамлекетине, ысык жерге барып калып, кийим жунуп болуп калдыңыз. Ошол кийимди эмне кыласыз? Ошо менен намаз окуй бересизби? Кургап калса, ушалап коюп окуй бересиз. Ным абалында ойгонуп калдыңыз, намаз каза болоюн деп атат. Ич кийими бар болсо, чечип саласыз. Ич кийим жок болсо, эмне кыласыз? Шымды чечип салсаңыз, авратыңыз ачылып калат. Шым менен окуйн десеңиз, жунуп болуп калдыңыз, ным болуп турат, намаздын убактысы чыгып атат, уктап калыпсың. Эмне кылыш керек? Суу жок. Муктаждык болгон үчүн ошол шым менен намазын окуй берет дагы, кайра кайтарбайт дейт. Колунан келгенин кылды. Кийиминин төрттөн бири таза болсо эле, бүттү, жылаңач окуган болбойт дейт. Жок дегенде кийиминин төрттөн бири тазабы, болду, ошону менен эмне кылат? Намаз окуйт. Баягы кийимдин төрттөн бири нажасат болуп калса, бүт кийимдин баары нажасат болду деп аткандан кийин, кийимдин төрттөн бири таза болсо, анда тем более кийимдин баары эле таза деген өкүмдү беребиз, эмне кылабыз дейт. Муктаждык. Баардыгы эле таза дегендей. Мындан азыраак болсочу, эми жеңил эле, бери эле таза, калганын баардыгы нажас болуп калды. وفي ثوب أقل من ربعه طاهر وكذا في نجاسة الكل عند أبي حنيفة وأبي يوسف الأفضل أن يصلي معه. Мында да абзел ошол кийим менен жамынып окуганы дейт, жылаңач окугандан көрө дейт. Эми Кудай Таалам андайды биздин башыбызга салган жок го, бирок ким билет, согуш келип калса, туурабы? Согуш учурунда тандоо жок, андан Кудай сактасын. Кийими жок адам туруп намаз окуса да болот, руку сажда кылып. Бирок отуруп окуганы, бутун созуп туруп, анан ийилип коюп отурганы жакшыраак дейт. Чыктыбы? Тигиндей да болот, мындай да болот, бирок отуруп окуганы артыгыраак.